Үйлөндүң, салиха бир аял тандадың, альхамдулилля дедиң, биринчи эмнемди, акымды балама аткардым дедиң. Кийинки эмне? Кийинки, альхамдулилля, Алла сага насип кылса, перзент берет, каалаганга кыз берет, каалаганга эркек берет, Алла берет. Берди, төрөлдү, эмне кылабыз? Азан айтабыз. Оң кулагына азан айтылат. Булар кыска өтүп кетип атам. Оң кулагына азан айтылат, сол кулагына каамат айтылат. Жетинчи күнгө келгенде эмне кылат? Бул сүннөт болгон амалдар бар. Булар акысы дагы болот, баланын акысы. Эмне кыласың? Акыйка чачын кесесиң дейт. Кыркасың. Акыйка чач деген сөз эң алгачкы чач. Бала төрөлгөн чачы бар го, ошол акыйка деп аталат. Ошону эле кыркасың. Кырка албагандар, корккондор качы менен кыскартып койсо дагы болот. Анан ошонун салмагы канчалык болсо, ошол салмакчалык күмүш же алтындан эмне кыласың? Садака бересиң. Ооба. Кийин атын коесуң. Буга дагы өзүнчө токтолом, ат маселесине, түшүнүктүүбү? Ысым маселесине атын коесуң. Анан бизде салтка айланып кеткен акыйка курмандыгы болот. Туугандар, кээ бирөө айтат, бул сүннөт дегендер бар. Акыйка курмандыгы биздин мазхабыбызда, ханафи мазхабында эң туура көз караш сүннөт болуп эсептелбейт. Сүннөт амал эмес, бул мустахаб болгон амал. Кээ бир аалымдар мубах деп дагы айткан. Мубах деген сөздүн мааниси кылсаң да сообу жок, кылбасаң да күнөөсү жок деген сөз. Мустахаб деген сөз заиф хадистер менен, өтө слабый хадистер менен келген амалдар, аалымдар ошону кабыл алып туруп кылалы деген бир чечимге келгенде мустахаб болот дагы, кылсаң сооптуу болот. А сүннөт деген башка бир маселе. Биздин мазхабта бул сүннөт катары каралбайт, акыйка курмандыгы. Кылгандар өз эркинде кыла берет, маселеси эмес, түшүнүктүүбү? Бирок буну важиптин деңгээлинде, парздын деңгээлинде кылбай койсоң күнөө сыяктуу, кээ бир ошондой бар, бизге келгендер бар. Мен курмандык чалбай калдым, мен эмне болбой калды, күнөө кылдымбы дегендер бар бизге келип алып. Айтабыз, тууганым, сабыр кыл, күнөө маселеси эмес бул жерде. Колуңда жокпу, кылбай эле кой. Эч маселеси жок бул жерде. А кылып койсоң да ажеп эмес, жаман эмес деген сөз.